Tümenbay Bayzakov 1923 yılı 23 sentyabrda Suzak rayonundagı Barpa aylında tuulgan. Bayzakov 1940 yılı ayıldık mektepten 7 klasını ayaktagandan kiyin Suzak rayonundagı Krupskaya atındagı 7 yıllık mektepte baştalgıç klastın mugallimi bolup iştep. Ошол эле жылы Жалал-Абад шаарындагы педагогикалык техникумга сырттан окууга өтөт. 1941 жылы Каардуу согуш башталганда Байзаков да согушка жөнөтүүнү өтүнөт. 1942 жылдын башында советтик армиянын катарында чакырылып, десанттык бөлүктөрдө аскердик милдетин аткарат. Согуш ардагери, согушка катышкан. Катышканда дагы аскер аба воздушный немеде болгон экен Ленинград фронтунда Лада көлүн коргогонда Ладога билесиңер да тарыхтан өмүр жолу ошол көл аркылуу гана Ленинградка продовольствие ташып турган. Ошол жерде кардын үстүндө 2-3 сутка жатып калып, путун үшүгүрдүрүп, путун кестирген адам. Вот. Барпычы дастанчы мына Перизат деген дастаны бар. Кыргыз Республикасынын эл акыны Байзаков кыргыз адабиятына эбегейсиз чоң салым кошуп кетти. Анын калемине таандык чыгармалары эл арасында аткаруучулар тарабынан ырдалып жүрөт. Анын ысымы Барпа айыл аймагындагы номер 77-чи орто мектебине 1996 жылы ыйгарылган. 100 жылдыкка 100 иш чара деп жаңы окуу жылы башталары менен ар түрдүү сынактар уюштурууларын мектеп жетекчилиги белгилейт. Жылда иш чаралар болуп турат. Быйыл эми Байзаковдун 100 жылдыгына байланыштуу чоң иш чаралар өткөнү турат. Себеби биз Байзаков аскиячы, аскияларынан, дастандарынан, ырларынан азыртан эле окуучуларга берип койгонбуз. Алар жатташып конкурстар болот. Ошондой эле дил баян жазуу, сүрөт тартуу конкурстарын уюштуруп койгонбуз. 23 сентябрга чейин ушул конкурстардын белдештерин жыйынтыгын чыгарабыз. Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал-Абад облусундагы ыйгар мукту өкүлүнүн аппаратынын 23 жылдын 3 майында юбилейлик иш-чараларды уюштуруу жана өткөрүүнү тартипке келтирүү боюнча буйругу чыккан. Ага ылайык ар бир райондо түрдүү иштер жасалат. Барпа айыл өкмөтүнүн аймагында Кыргыз Республикасынын эл акыны Түмөнбай Байзаковдун туулган күнүн 100 жылдыгын өткөрүү максатында 14 июль 2023 жыл номер 203 буйругу чыккан. Ал жерде өткөрүүгө комиссиясы иш чаралар планы түзүлгөн. Бул жерде негизги Түмөнбай Байзаков атындагы мектеп бар. Ал мектепте Түмөнбай Байзаковдун эскерүү кечеси болот. Жанагы айткандай, өмүр бизден өтүп кетсе элим кеткен эскерсин деп мындай белгилүү инсандарды эскерүү кечеси бардык айыл өкмөт аймагындагы мектептерде, бала бакчаларда өткөрүлөт. Айыл өкмөттүн аймагында Түмөнбай Байзаковдун 100 жылдыгы жогорку деңгээлде өткөрүү пландалды. Түмөнбай Байзаковдун Тилегим деген ыры 1946 жылы Жалал-Абад облусунун большевиктик жол гезитине биринчи жолу басылып чыккан. Ошондон баштап ырлары, поэмалары, котормолору, очерктери, макалалары басма жүзүндө үзгүлтүккө учурабай жарык көрүп келди. Ал кыргыз адабиятынын классиктеринин бири Барпынын чыгармаларын жыйноодо зор эмгек сиңирген. Мунара Жапарова, Жанзак Нурзавлет уулу, Сузак району.